Орунбек эже, саламатсызбы? Саламатчылык. Япон өнүмдөрүнөн кандай жыйынтыктарды ала алдыңыздар ден соолук боюнча? Мен ушул компанияга өзүм ден соолугум боюнча келгем. Гепатит Б болгон, ошону мен именно ошону айыктырайын деп келгем. Кудайга шүгүр, жакшы результатка чыгып атам. Андан тышкары белимде грыжам бар болчу, ал дагы басылып, айыгып, буюрса, мына продукцияны колдонгонубузга 6 ай болду. Жакшы результатка чыгып, белим оорубай, тың басып, аябай жакшы болуп калдым. Кудай буюрса, ошо А плюс Б, А плюс Б плюсту, Кардиомаринди, Артромаринди ичтик, спирулина, хлорелланы ичтик. Эң сонун продукция. Мен баягы элдин баарына ушуну ичсе деп каалар элем. Кыргыз элиме ушул продукция келгенине мен аябай сүйүнүп атам, анткени канча адамдар ден соолугу менен көп көп көйгөйлөрдү жараткан учурларын көрүп атабыз. Ушу гепатит Б менен буту колу ооруган апаларыбызга, мисалы, ушул продукцияларды ичип айыгышса дейт элем. Дагы бир жакшы результаттарга чыктык десем болот. Неберемдин зрениясы +5 болчу. 3 ай ошо А плюс Б плюсту, анан каротинди ичип, азыр зрениясы +2,5га түштү. Очкисин алмаштырып, аябай сүйүнүп атат. Биз да аябай кубанычтабыз. Ушул компанияга чакырган менин спонсорума аябай ыраазымын, чоң рахмат ошол адамдарга. Мен действительно муну билбей жүрө берсек, дагы эле ар кайсы дарыларды иче бермекпиз. Ал эми ушул продукцияга келип, мен элдин баарына айтып, балдарыма, неберелериме ичирип, эң жакшы результаттарга чыгып атабыз. Жанагы нарушение менструального цикла боюнча, болезненный менструация деген боюнча айтып берсеңиз. Ооба, туура айтасыз. Кызымдын месячныйы убагында келчү эмес, 5-6 айда бир келчү. Гормональный аябай нарушение болгон үчүн убагында төрөй албай, 15 жыл төрөй албай жүрдү. Азыр мына ушул продукцияны ичип, болезненный келчү, ножка иччи, азыр бир дагы оорубай, ай сайын убагы менен келип калды. Ушундай гормондорду ордуна келтирет экен. Бул просто уникальный продукция экен. Мен ушуну аябай рекомендовать этет элем. Жаштарыбыз дагы, улгайгандар дагы, ооруса дагы, оорубаса дагы ичип, бир сыйра профилактика өтүш керек экен. Просто бул продукция аябай качественный экен, 100% иштейт экен. Мисалы, сүйлөбөгөн балдар сүйлөп калып атат. Дагы бир келинибиз авариядан кийин 6 жылдан бери коляскада отурат. Ошол келинибиздин пролежниси бир жылдан бери айыкпаптыр. Эми ушул продукцияны бир эле ай ичкенден кийин, А плюс Б плюсту, Кардиомарин ичкенден кийин, азыр купкургак болуп айыгып калды дейт. Аябай сонун результат экен бул жаткандар үчүн. Жаткандар үчүн абдан сонун экен. Аябай сонун. Пролежни болуп бир жылдан бери айыкчу эмес дейт, суу чыгып эле турчу дейт, сууланып эле. Эмне гана мазьдарды сүрүп көргөн жокпуз дейт. Азыр мына купкургак болуп айыгып, көңүлү ачылып, келинип, муну деген мен дагы эле иче берем деп аябай сүйүнүп атат. Жакшы, эң туруп сонун. Басам деп аракет кылып атат, кудай буюрса. Жакшы, айыгып кетсин, Аллах шыфасын берсин. Анан бир нерсе сурайын деп атам сизге. Элдер аябай кымбат экен, анан акча эле корото беребиз деп ойлоп атышпайбы. Ошону кандай деп айтат элеңиз сиз? Мисалы, мен ушул продукцияны ичкен адамдарга айтат элем: өздөрүнүн ден соолугунан кымбат эчтеке жок. Ушул продукцияны ичип, айыгып, таптаза айыгып кетсе, улам улам больницага барып анализ тапшырбайт, үйдө отуруп эле айыга беришет. Мен ошону айтат элем да, ичип алып элечи, капельница албайт, 10 күндөп больницада жүрүшпөйт. Керек болсо, азыр больницага көрүнүп, УЗИге тартылып, анализ тапшырсаң эле, 15-20 миң жөн эле кетип калат. А бул 20 миңге алсаң, 2 ай, 3 ай үйдө отуруп эле ден соолугуңду оңдоп аласың. Мен ошону айтмакчымын да. Сонун. Анан буну жанагы сетевой деп дагы чалкасынан кетип атышат да. Жанагы мындай жакшы ойлонуп, терең ойлонуп, анан мындай кайтарым акчасы бар бул жактын. Сиз өзүңүз кайсы статусту жаптыңыз, кандай бияктан акча таптыңыз, ошол результаттарды бөлүшүп эле. Мисалы, мен келгениме мына 6 ай болуп калды, августта келгем. Ошондон бери ичип атам. И ошондон бери өзүмдүн бала чакама алып берип, туугандарга алып берип, ушундай. Эң биринчи бул лечениянын туугандарыңан баштайт экенсиң да. Ушу жакын адамдарыңар. Айыгып кетсе деп аябай аракет кылат экенсиң да. Анан ошентип отуруп эле бронза статусун жаптым, кудайга шүгүр. Азыр ошо 2 ай 100 доллардан айлык алып атам, кудай буюрса. Андан тышкары товарообороттон дагы акча түшүп турат экен. Буга келип ден соолугуңарды да оңдоп и ошол эле учурда өзүңөргө акча тапсаңар болот экен. Чоң рахмат, ийгилик каалайм, Орунбек эже. Өсө бериңиз, бийиктей бериңиз.